Ырдын автору — Асанкулова Бекбүбү Согонбековна, Суусамыр жайлоосу. Мухаммед Умар коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнү уюштурган көркөм окуу сынагы үчүн. Асанкулова Бекбүбү Согонбековна, Жайыл району, Кара Балта шаары. Суусамыр жайлоосу. Жайлоосуна суусамырдын суктанып, мен жайында 4 жыл ууда барганмын. Жердин бети жашыл баркыт жамынып, көркөмүнө мен жайлоонун арбалдым. Жайлоонун жапжашыл ыраңы жыл сайын тосчу өзгөрбөй, кыргыздын балдам кымызы турчу сабада бөксөрбөй. Жылдызга толуп турчу эле, Суусамыр, сенин асманың. Боз үйдө уктап, бой сергеп, жайлоону тостум ак таңын.